саламатсыңарбы балдар кайрадан жомоктор дүйнөсүнө кош келдиңер бүгүн биз силер менен өзүнө дос издеген ит аттуу жомокту окуйбуз мурда мурда ит токойдо жашачу экен токойдо өзү жалгыз жашап ээриккенинен өзүнө окшогон коркпогон дос күткүсү келди ал коенго жолугуп калды дос болуп чогуу жашоону сунуштады коен макул болду экөө түнөгөнгө ыңгайлуу жер издеп табышты дагы ал жерге түнөштү ит токойдон чыккан ар кандай үндөргө түнү менен үрүп чыкты коен да түнү менен калтырап коркуп чыкты эртең менен ал качып кетти ит досу жок калды ит эртеси карышкырга жолугуп калды ага да дос болуп чогуу жашоону сунуштады карышкыр да макул болду ага да дос болуп чогуу жашоону сунуштады карышкыр макул болду экөө чогуу үңкүргө түнөштү ит адатынча үрүп чыкты карышкыр анын үнүн угуп аюу арстан келип калат деп түнү менен алаңдап коркуп чыкты эртең менен дос болбой ал дагы качып кетти эртеси ит дагы өзүнө коркпогон дос издеп чыкты алдынан аюу чыгат аюуга да дос болууну чогуу жашоону сунуштайт аюу дароо эле макул болду итти чээнине ээрчитип барды ал түнү дагы ит токойдогу ар кандай үндөрдү угуп үрүп чыкты аюу адамдар келип атып салышса эмне болот деп коркуп атып таңды атырат эртең менен туруп аюу итке ит мен сени менен дос болуп чогуу жашай албайм сен түнү менен үрүп чыгат экенсиң менин чээнимдин кайда экенин адамдар билишсе кармап кетет дейт аюу ал дагы дос болбой итти чеэнинен кубалап жиберет ит адамдар эч нерседен коркпосо анда адамдарга барайын деп чечти адамдарга барса алар кубанышып итке ат коюшуп жатканга уя жасап тамак дагы беришти абдан жакшы кабыл алышты түнү менен үрүп чыкканына кубанышып эртеси рахмат айтышат ошондон кийин балдар ит адамдын досу болуп жашап калыптыр балдар бүгүнкү жомогубуз соңуна чыкты жакшы калгыла кыргыз республикасынын өкмөтүнүн номер алтымыш жетинчи токтому менен бекиген кыргыз республикасында эки миң жыйырма биринчи эки миң жыйырма бешинчи жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында жасалган жомо окуу сабагы